Баардык шарты менен. Салам алейкум. Түз зор. Кандай, жакшыбы? Эркинби? Эркин суд. Жакшыбы? Сол жакшыбы? Саламат. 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 Кана, стулду берчи. Мен жерге отурайын, а? Гитара, дутара. Бул эме болбойт. Тиги комуз алып берчи. Жанагы ашыкча болбойт. Биринчиден, кыргыздын баласы комуз үйрөнүш керек. Жаштар, силерге насаат ушундай. Уктуңарбы? Комуздан кийин, анан кийин гитараны үйрөн, дутараны үйрөн, башканы үйрөнө бер. Айт, маселе жок. Туурабы? Комуз үйрөнгүлө. Мына командирлер турасыңар, ушул жерде мына биздин командирлер ар бириңерге. Надырбеков, ушундай эме кылгыла. Ар бир войсковой частьта комуз болсун. Комуз болсун. Ушу комуз үнү жаңырып турсун. Ушу солдаттардын арасында жок дегенде бир эми 20-30 проценти комуз черте ала турган болсо, өздөрүнүн да өнөрү болот. Билбесе, ошо кызмат кылган маалында комуз үйрөтүп койсоңор сонун. Себеби менин эсимде бар, мен кызмат кылган маалымда мага машина айдашты үйрөтүшкөн. Машина айдашты үйрөтүп, ошол кызмат кылып аткан маалда права алганмын. Мына кесип алып чыкканмын да. Ошонун сыңарындай балдар комуз үйрөнгөн. Макулбу? Давай, кана, көрөйүнчү. Чертчи. Сага кошулайын. Элжиген асман астында мен турам чектин жанында, куралды колго кармап, антымды бекем сактап, кайтарам күн түн чек ара. Куралды колго кармап, антымды бекем сактап, кайтарам күн түн чек ара. Тарыхым сенсиң, мекеним, кайраты күчтүү жигитмин. Душмандын жолун тосуп, достуктун колун созуп, жан дилим менен белимди. Душмандын жолун тосуп, достукка колун созуп, жан дилим менен белимди. Рахмат. Эми моундай, жигиттер. Кыргыз эли баардыгы ошо силерге ишенип отурат да. Мына өзүңөр жаш балдарсыңар, туурабы? Жаш балдар, жаш жигиттер, кудай кааласа, келечек ээлерисиңер. Силерге ишенип отурат. Бизде тынчтык ушулардын колунда, ушул жигиттер бизге жардам берет, ушулар бизди коргойт деп бири биякта бизнес кылып атат, жашап атат, кудайга шүгүр, баары өнүгүп өсүп атат. Себеби силер границаны карап турасыңар, чек араны. Макулбу? Ак ниеттүүлүк менен кызмат кылгыла. Эч кандай бири бириңерди колдогула. Мына жаштарды бул жерде солдат срочный служба барбы? Кана, ким солдат срочный служба? Жокерлер барбы? Ким? Силер, вот. Силер. Силер экөөң болсо контрактник, туурабы? Офицер. Сен офицерсиң, көрүп турам. Ошон үчүн булар жаш балдарды колдогула. Колдогула. Иниңердей кабыл алгыла буларды, өзүң иниңдей. Өз иниңди үйдө кичине бар иш кыл деп кичине урушуп иш кылдырасың го, ошентип эле колдогула. Анан кийин душманыңдай көрүп, баягы войсковой частьтарды, солдаттарды, кичинекей солдаттарды душманыңдай көрүп, эзип, кыйнап, неуставный отношениялерге барып, ушундай кылбагыла. Макулбу? Уже силердин негизги милдетиңер ошол. Ладно? Ооба, ушуларга бир дуба берем балдарга, жигиттер, жакшы кызмат кылышсын. Амин. Амин. Алла. Эл четинде, жок этинде болуп жүргөн силерде эл жигиттерге Алла Таала өзү күч кубат мадет берсин. Ден соолук берсин, аманчылык берсин. Элдин кызматын жакшылап аткарып, аталык камкордукту, мамлекеттен көргөн камкордукту актап, чыга ак ниетиңер менен кызмат кылып бере жигиттер. Алла Таала силерге өмүр берсин. Макул, жигиттер, давай, ийгилик.